Саламатсыздарбы! Эгерде кандайдыр бир мамлекеттик кызмат көрсөткөн мекемелерге барганыңыздарда, колуңуздарда баардык тиешелүү болгон кагаздар, документтер бар болуп жатса дагы, кандайдыр бир өздөрүнүн себептеринен улам болбойт экен же мүмкүн эмес болуп жатат деп кандайдыр бир тоскоолдуктарды жарата турган болсо, анда сиздер: «Макул, эмне себептен болбой жатат, эмне тоскоолдук болуп жатат, мага ошону кагаз жүзүндө, орусча айтканда, мотивированный ответ бергиле», — деп талап кылышыңар керек. Мен ошол силердин берген жообуңар менен тиешелүү органдарга же болбосо сотко кайрылам деп айтышыңар керек. Бул силердин укугуңар. Мен азыр мына жаңы эле бир мамлекеттик мекемеге кирдим кызмат алыш үчүн. Мага колумда болгон баардык тиешелүү кагаздарга карабастан, жок, болбойт экен деп кызмат көрсөткүсү келбеген учурда, мен өзүм айткандай кылдым жана өзүм күткөн кызматты алдым. Андыктан сиздер дагы өзүңүздөрдүн укугуңуздарды коргоп жана биле жүрүңүздөр.